Туугандар, туугандар, баарыңыздар бир бир лайкты басыңыздар. Айрыкча биздин Москва деги эле бүт Россияда иштеген мекендештер. Рубль дагы көтөрүлдү. Бүгүн буюрса жума күнү, аптанын, баарыңыздар ыйык жумаңыздар маарек болсун. 25-жылдын 21-февраль күнү, сааттын жебеси түшкү 13:09. Жума намазына чейинки валюта курс баалары Байчун банкта: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91,00. Рубльди караңыздарчы, 0,98. Мына дагы көрсөтө кетейинби, 0,98 сатып алуусу, сатуусу 1 сом 10 тыйын болуп атат. Коммерциялык Кыргызстан банкта рубль 0,965 тыйын экен. Бул жакта 15 тыйынга төмөн жүрөт экен. Так, туугандар, дагы бир жолу айта кетейин, каналга катталып, ушундай лайкты басып коюңуздар. Ушунун урматына, туугандар, рубльдун урматына. Негизи ошол лайк басуу сиздерден бекер болот. Доскреда банкта дагы рубль 0,98 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91 сом 50 тыйын. Валютчиктерге барайлычы, обменниктер, акча алмаштыруучу жерде дагы рубль 0,98 тыйын, доллар 87,50, казак тенге болсо 0дөн 16,5 тыйын болуп калыптыр. Мынакей, туугандар, билесиздер, ноокатта мына акча алмаштыруучу жер менен мына банктагы курстар бирдей болгондо, банк дагы көтөрөт. Ошону байкайсыздар. Мына Азия банк таблосун жаңылап коюптур. Жакшы, жакшы. Рубль 0,98 тыйын, доллар 87,30, евро 91 сом 40 тыйын. Азия банкта бүгүн жаңылануу жакшы окшойт. Биякта баннерлер тилип коюптур. Таблосу дагы, электронный таблосу жаңы болуп калыптыр. Жакшы. Так, туугандар, көрдүңүздөр, бүгүнкү курс мына ушундай. Аябай жакшы жаңылык. Группама группа бөлүшүп коюңуздар. Так маалыматка сөзсүз түрдө катталып, подписка болуңуздар.